Мына, туугандар, жылкынын эти 480 сомдон экен. Учаларды жүктөп кетип атат. Оптовый баа 480 сомдон. Туугандар, уйдун эти калбай калыптыр. Ичине кирип көргөзүп беребиз. 7000, 10 000, э? Ушунда килограмм канчага айланып калат, байке? 550, 580. Койдун этилери көп экен, мына тушалары аябай көп экен, туугандар, тез эле. Сары майың айтып койчу, жакшы экен сары майың. Сары май килограммы 1000 сомдон. Килограммы 1000 сомдон экен, э? Арзандап калыптыр бир аз, э, байке? Ооба. Арзандап калды, арзандап калды. Казакстан кичине көтөрүлдү. Казакстан көтөрүлүп калдыбы? А, мынакей, Казакстан Сары Арка дейт, көтөрүлүп калыптыр, 55 сомдон болуп. 27-февраль 2025-жыл. Ассаламу алейкум, Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, саламатсыздарбы? Бүгүн мынакей эттин баасын, азык түлүктүн бааларын билип беребиз сиздерге. Баалар кандай болуп жатат, алдыда чогуу көрмөкчүбүз. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Анда кеттик, туугандар. Ош базарына келдик, туугандар. Азык түлүк бааларын билип беребиз алдыда. Сиздер каналды колдоп, бирден лайк басып, бирден комментарий жазып, каттала элек болсоңуздар, катталып кетиңиздер. Оң тарапта «Подписаться» деген кнопкасы бар, ошону бассаңыздар, катталасыздар. Коңгуроочуну басып койгонду унутпаңыздар. Биз киргизип жаткан видеолор биринчилерден келет, туугандар, сиздерге. Азык түлүк, эттердин бааларын билип беребиз алдыда. Анда кеттик, достор. Мына, туугандар, жылкынын эти 480 сомдон экен. Учаларды жүктөп кетип атат. Оптовый баа 480 сомдон. Туугандар, уйдун эти калбай калыптыр. Ичине кирип көргөзүп беребиз. Мына, жылкынын эти 480 сомдон. Дагы бир ирет айта кетейин. Азыр койлордун бааларын, этин билип сурап көрөбүз. Биринчи телефонду өчүрүп алып сурадык. Кээ бирлер жазып атат, сен эки телефон менен барсаң, кымбат айтат деп. 480 деп айтты. Азыр койлордун мына тушалар менен алсаңыздар болот, барго, туугандар. Мынакей, тизилип турат. Байке, канчадан болот, айтып койчу. 7000, 10 000. 7000, 10 000, э? Ушунда килограмм канчага айланып калат, байке? 550, 580. Жакшы, мынакей, 10 000, 9000ге айланат. Козулар экен да булар, э? Рахмат. Чоң койлор канча болуп калат, байке? 13, 14. 13, 14, э? 13 000, 14 000 болот экен, туугандар, чоң койлор. Могу койлорду көрдүңүздөрбү? Аябай чоң экен го, мына, туугандар. Койдун этилери көп экен, мына тушалары аябай көп экен, туугандар, тез эле. Байке, канчадан болот койдун эти? Баасын айтыңызчы. Козу 650. 650? 600дөн, 600 дейт. 580, 600 сомго чейин экен. Көрдүңүздөрбү? Тушалар. Келип туруп тырс тырс алып кете берсеңиздер болот экен. Мынакей. Эми ичине кирип эттин баасын, чучуктун баасын билип беребиз. Биз менен болуп, каналды колдоп, видеого тырс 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 лайктардан басып туруңуздар. Сиздер үчүн кызматтабыз, туугандар. Мына, чучуктар 950 сомдон экен, мына даяры бар экен. 950 сомдон. Жасап да бере беребиз, э? Ар кандай кылып. Рахмат, мына. 950 сомдон дейт. Эже, саламатсызбы, чучук канчадан? 950 сомдон. Чучуктар 950 сомдон экен. Охо. 550 сомдон. Мына кабыргаларчы? 600 сомдон. 550, 600 сом. Уйдун эти, саламатсызбы, уйдун этинин баасын айтып коесузбу? 650ден үстүчү? 630, 650. Жаш малдыкыбы? Жаш малдык экен, э? Аха, рахмат. Мына ушундай, туугандар. Мынакей, жылкынын эти даярдап коюп туруп, эже менен сурайлычы. Эже, чучук канчадан болот? Баасын айтып коесузбу? 950. Могу карта карындарчы? 450. 450. Бул 250, э? Аха, рахмат, эже. Мына эжем кесип атат даярдап мондай. Эже, саламатсызбы? Ишиңиз илгери болсун. Баасын айтып коесузбу, эт канчадан? 75, 685. Аха, рахмат. Салам. 670 теңге. 670тен, э? Мынакей. Астын эле кошуп берет. Астын канчадан? 670тен дейт. Аха. Аха, рахмат. 670тен дейт, туугандар. Жаза кетиңиздер. Баалар кандай болуп атат? Сиздерде кандай? Жакшы, ушундай. Байке, ассаламу алейкум. Куйруктар канчадан болот? Куйруктар. 500, 500. О, сан эттерчи? 650 койдуку. Аха, рахмат. Мына. Достор, күрүчтүн бааларын билебиз. Мынакей, Краснодар 130 сом экен. Баткен Алянга 170 сом экен. Лазер. 240 сом. Саламатсызбы, эже, кандайсыз? Бир аз түшүп бересиз да? Түшүп берет экен. Баткен чоң кара 200 сом. Лазер 220 сом. Лазер арзандап калыптыр, эже. Мынакей. Ташкентский 250 сомдон. 150 байдала. Рахмат. Мына ушундай. Ушундай, достор, мына чайлар бар экен. Чайлар канчадан, эже, килограммы? Көк чай. 500 сомду бар, 600 сомду бар. 500, 600. Давление түшүрөт. Давление түшүргөн ушулбу? Анан 95 обычный эме. Көк чай, э? Көк чай. Мына 95. Тамак жакшы сиңирет бул. Тамак жакшы сиңирет экен. Давление түшүрөт, э, ушулар? Рахмат. Куруттун бааларын билебиз азыр. Эжем сатып атат. Куруттун баалары. Эже, саламатсызбы? Куруттун баалары канчадан канчага чейин, айтып коесузбу? 300 сомдон 600 сомго чейин курут. Но балдарчы? Балдардын килограммы 400. Килограмм 400 сом, э? Таптазасы 900 сом дейт. Могу өрүк курутпу? 500. 500 сомдон, э? Булар 600дөн. Рахмат, эже. Ушундай туугандар. Таза куруттар 600 сомдон. Мыналар. Каяктыкы эми? Нарындыкы, э? Булар алайдыкы. Могу канча, 600? Таластыкы. О, чоңдору. 650дөн чоң. Чоңдору 650дөн. Сары майың айтып койчу, жакшы экен сары майың. Сары май килограммы 1000 сомдон. Килограммы 1000 сомдон экен, э? Могу бал барбы бул жерде? Бул эмне? Чөбөгө. Чөбөгө. А, машалла, чөбөгө мына 430 сом. Баклажкасы 430бу? Ия. Килограмм 530дон. Килограмм 500 сомдон экен, э? Рахмат сага. Ийгилик соодаң болсун. Сары майың канча дедиң? Килограмм 1000 сом. 1000 сомдон экен. Бул каяктын сары майы? Билбейм. Билбейсиң, э? Жакшы. Эң арзан курутуң канча ошондо? 280 сом. 280 сомдон, э? Рахмат. Жакшы курут. Ютубка да, тууган, жакшы куруттан бирди ала ала бир, бирди деп коем, жарым килограмм. Сала бер, бала чака менен бир курут. Мына, туугандар, алыста жүргөн мекендештер. Жумшагыраанан сала бер. Ондан салайын анда. Сал, сал ушундан. Мынакей. Туугандар, курут сагынган бир туугандар барбы? Жазып кетиңиздер. Алыста жүргөн бир туугандар, мекендештер. Мынакей Ош базарындабыз биз. Каяктасың, кайсы базар деп сурагандарга. Алыстабай көрүп туруңуздар, алдыда видеолор болот дагы. Картошка, сабистердин бааларын билебиз. Достор, ундун бааларын билели. Мына 35 сомдон, 40 сомдон, 50 сомдон, эң высший 70 сомдон экен. Ундун баалары ушундай экен. Мына бул жерде Яшар экинчи сорт 1100 сом бир мешогу. Дастархон биринчи сорт 1550 сом экен. Бир мешогу. Э, байке? Мундар баалары кандай? Туруктуу эле, э? Экинчи сорт. Бул экинчи сорт. Баасы 1050 сом, э? 1000 сом. А, 1000 сомго бересиз, э? А, жакшы. Баалары жакшы. Бул 1500 болобу? Ооба. 50 сомдон түшүп берет экенсиз да, э? А, жакшы, байке. Баалары жакшы эле, э, быйыл? Ундуку. Жакшы эле. Жакшы эле, туруктуу, э? Азыр Казакстан кичине көтөрүлдү. Казакстан көтөрүлүп калдыбы? А, мынакей. Казакстан Сары Арка дейт, көтөрүлүп калыптыр 55 сомдон болуп. Мына майлардын баасы, суу майлар 130 сомдон экен. 600 сомдон, 680 сомдон экен 5 литрликтер. Туугандар, майдын баалары ушундай экен. Мынакей бул жерде күрүчтөр турат тизилип. Бир чекеден сиздерге көргөзүп берейин. Ташкент азыр 250 сомдон экен, мына тазасы. 250. Басма 160 сом экен. Бүт эле бул Пакистан болуп кетиптир го күрүчтөр. Өзгөн күрүч кара кылтырык дейт. 330 сомдон чучук, учук, учук. Кечиресиздер, чучук дагы болду. Учук 330 сомдон, анан учуктун 370 сомдугу бар экен. Өзгөн күрүч аябай быйыл кымбат болду, кымбат болду. Мурун 150 сомдон болуп турчу. Быйыл ушу күрүч боюнча менин байкашымча ушул кымбат болду. Бул менин жеке оюм. Ноокат 140 сомдон экен мына. Достор, мына гречкалар 80 сомдон экен, горох 70 сомдон экен, маш 180 сомдон экен, достор. Кайнатканда шар. Мына ушундай. Видеого лайкты басып, бөлүшүп көрүңүздөр. Ой пикирлерди калтырыңыздар, жакшы ой пикирлерди. Туугандар, пияздар 30 сом, 35 сомдон экен. Пияздар мынакей 35. Картошка канча деген экен картошка? 55тен. 55тен, 50дөн, э? 50дөн, 55тен болуп атыптыр картошка. Картошка арзандап калыптыр. Мына 30, 35. Мына 55, 50. Сабиз канча, апа? Янанайын, бул 25. Мода 25. 25 чоң, бирок мындай кичине сынып калган. Сынып калган. Мунусу? Бүтүн. Бул 35. 35 сомдон, э? Булар Рахмат. 30 молар. Булар 30 сомдон. Рахмат, эже. 85 сомдон бар экен, 60 сомдон бар экен, 45 сомдон бар экен. Мынакей алмалар. Тууган, картошкаңыз канча? Картошка 60, мына 50 сом экен, э? Арзандап калыптыр бир аз, э, байке? Ооба. Арзандап калды, арзандап калды азыр.